Москва шаарында көз жумган кыргызстандык эки адамдын денеси айылына жөнөтүлдү. Бул туурасында Москвадагы кыргыз биримдиги коомунун өкүлү Улан Кушматов билдирди. Маалым болгондой, маркумдардын бири 30 сентябрда, экинчиси 1 октябрда кызы болгон. Маркум 1963 жылы туулган Жалал-Абад облусунун Аксы районунан Москва шаарына эңгектенгенде барган. Ал 1 октябрь күнү жашап жаткан үйүндө жуунуп чыккандан кийин жүрөгү токтоп каза болгон. Ал эми экинчи жаран Жалал-Абад облусунун Сузак районунун тургуну. Алдагы Москва шаарында эңгектенип жүргөндө башы ооруп, 30 сентябрь күнү ооруканада көз жумган. Түп районунун Түп айылында 3 жаштагы кыз аңга кулап каза болду. Окуя орун алгандыгын Ысык Көл облустук ички иштер башкармалыгы билдирди. Кырсык 29 сентябрда катталган. Анда Түп айылынын 3 жаштагы тургуну үйүнүн огородунда жүрүп аңга кулап кеткен. Аны куткарып калууга мүмкүн болгон эмес. 4 октябрда түндүк электр ишканасы дистанциялык түрдө 13211 абоненттин жарыгын өчүрөт. Бул тууралуу мекеменин маалымат кызматы билдирди. Бул керектөөчүлөр электр жарыгына болгон төлөмдү өз убагында төлөгөн эмес. Карыздын жалпы суммасы 8 миллион сомго жеткен. Тажикстанда кайрадан электр энергиясына болгон тарифтер жогорулап, 1 киловатттын баасы дээрлик 20 дирамга жетет. Өкмөттүн тиешелүү токтомуна 25 сентябрда кол коюлган. Документке ылайык, 1 ноябрдан тарта электр энергиясы үчүн жаңы тарифтер киргизилип, 1 киловатттын баасы 19 дирамга чейин жогорулайт. Тажикстанда электр энергиясынын баасы дүйнөлүк банктын сунушу менен жылына 2 жолдан 20% жогорулап турат. Кечээ мурунку президенттик аппараттын жетекчисинин орун басары Икрамжан Илмияновго башкы прокуратура бир бизнесменден 150 миң доллар пара алган деген айып менен кылмыш ишин козгоп, ал ишти тергөөнү УКМКга өткөрүп берген. Бул тууралуу Жалбырак ТВ каналы билдиргендигин Назар Ньюс сайты жазды. Буга чейин калк арасында бир канча кылмыштары боюнча ар кыл кептер айтылып келген. Эми Икрамжан Илмияновго козголгон кылмыш иши УКМКнын антикоррупциялык кызматынын тергөө бөлүмүндө каралат. Интернет сайттарынан алынган маалыматтардын маани-маңызына Оштубу телеканалы жооп бербейт.